Сен садаканы бере бер, кимге болсо бере бер. Ким монтип турат, тилеп турат, бере бер. Эми бирок кээ бирде акыл жүгүртүп туруп, мисалы, боо эле мындай көбүрөөк муктаж болгонуна бер. Бул алдыга жөнөттү деген сөз. Мына, ажылык кылдык, алдыга кетти. Намаз окудук, алдыга кетти. Орозо туттук, алдыга кетти. Садака бердик, алдыга кеттик. Салам бердик, алдыга кетти. Жылмайдык, алдыга кетти. Жардамдаштык, Аллага кетти, алдыга кетти. Жумшактык кылдык, Аллага кетти. Кечирим койдук, Аллага кетти, алдыга кетти. Бул ошо күтүп атат уже бизди. Мен сүйлөп атам, алдыга кетти, күтүп атат мени. Иншалла, болду, мен сүйлөдүм, күтүп атат мени уже. Болду, кетти. Тиякта туруп, банкта туруп, бирөөнү, субхана, кол көтөрдү, машина менен алып кетти, алдыга кетти. Россияда жүрөсүң, субхана, бирөө жолдо калып калыптыр, кыйналып атыптыр, нанын алып бердиң, болду, бердиң, алдыга кетти. Мисалы, бир башка жерде жүрөсүң, өзүң бир тууган болбосо да, башка керек болсочу, капыр болсун мейли, ошого бир жакшылык кылдың, субхана, алдыга кетти. Аялдың бетинен өбүп койдуң, алдыга кетти. Балаңды бетинен өбүп койдуң, алдыга кетти. Мына, толтура алдыга кетире турган нерсечи. Мына ушул нерсе, кайсы нерсе жакшы нерсе кылсак, ошол нерсе бизди күтүп атат экен. Эми мына, ууру кылдың, алдыга кетти. Зына кылдың, алдыга кетти. Ушак кылдың, алдыга кетти. Намаз окубай койдуң, алдыга кетти. Мындай бирөөнүн аброюн төктүң, бирөөнү маскара кылдың, алдыга кетти. Балаңды сөктүң, алдыга кетти. Аялыңды сабадың, алдыга кетти. Бирөөнүн, адам муктаж болуп турганда, колуна болуп туруп бербей койдуң, ал алдыга кетти. Ошо күтүп алат. Эми алдыга кетти. Кайсы нерсени алдыга кетирип атабыз? Мисалы, кайсы өзү, ар бирибиз өзүбүз байкашыбыз керек: кайсы нерсени мен алдыга кетирдим, кайсы нерсени жибердим? Азыр мына ойлонуп көрсөкчү, мындай канча нерсени алдыга кетирдим? Оор болуп кетет бекен? Ошол нерсе бизди күтүп атат.